Кой, өтүп кетейин. Подожди, брат. Сен эмне, малсыңбы, брат? Сен айткан укпайсың. Эй, эй. Жалпыга ассалам алейкум, достор! Бүгүн саат 6, эртемек. Эрте туруп, акчанын баарын ороюн деп чыгып кетип атам. Нет. Достор, силерге хайп керек да. Хайп болсо, мушташ, талаш болсо, кызыктуу болсо. Бирок толук ишендирип кетем, достор. Аккуратный чыгабыз жумушка, аккуратный иштеп келебиз. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Отец. Катуураак суук болуш керек да. Катуураак суук болсо, дагы заказ көбүрөөк болот. Жамгыр жааш керек, кар жааш керек. Nice. Жine турдук. 1.78 менен берди. 400 метрден. Здравствуйте. Не по МКАДу он вас везет, надеюсь? Да, МКАД показывает. Давайте не по МКАДу, очень долго там. Туугандар, 16 мүнөттө алып келип таштадым. 17 мүнөт болуп кетиптир уже. 687 сомго. Ушундай навигаторлор яман жадатат да. Машинага чыгат дагы. Можно так едем, можно вот так едем, там пробка. Вот так, вот так. Чешке бар. Не жаңылыктар? Качан жанат экен могу жетин? 7:20дан 7:40ка дейин. Бизде болсо эми 6 болду. Достор, 28 мүнөттө 1200 сомго аэропортко алып келдим. Аэропорттон дагы заказ алып алдым. Болгондо дагы карабайсыңарбы? Ё-моё, мынаны карасаңар. 160 километрге. 160 километрге заказ алып алдым. Без кеф, пустой берди. Там канча болот экен? Заказ карадым. 5000 сом экен где-то, без коэффициент, без ничего алдым. Ну, 4500 ушундай экен да. Стоит бы, не стоит, 2 саат жол. Саат 7:30 болду. Кеф жанып атат бирок. Азыр ушул жерде иштесем, ошол эле акчаны табам. Не деп ойлойсуң? Бирок дальний заказ, дальнийда бир клиент салып алып кетесиң. A few moments later. Урматтуу достор, 160 километр, 2 саат 7 мүнөт жүрдүм. 4500. Ай, пешенем курсун, пешенем курсун. Промокодум бар эле, промокод жандырып койгом. 4500 калды таза. По-любому арзан да. Аз центрге дейин 150 километр көрсөтүп атат. Пустой кетишке туура келет да, заказ бербесечи. Актабайт да. Действительно актабайт. Домойду басайлы. Үйгө 2,5 саат 150 километр көрсөтүп атат. Негизи заказ алайын дегем, кыйла күттүм, бирок заказ жок. Ойлогондой. Центрге карап айдай береличи. Секин берип калар бир жерден. Та-та-дам, та-дам деп. Урматтуу достор, WhatsApp группабыз бар биздин. Ошол группага кошулгула, ошол жерде кайнайбыз. Дадыл болгула, кайнап тургула, сенин ишке. Өзүңөргө майдай жогат. Полный таксиде болуп аткан окуялар, эмнелер болуп атат, эмне жок. Баягында кагаздарды каерге бекитебиз, кыскасы ушул боюнча өзүбүзчө бир общениялар келет, печеньялар. Сергей Посад деген жерге келдим. Где-то Москва деген бир 90 километр көрсөтүп атат. Вот машина. Мойка алып чыктым бу жерден, сам мойканы. Чекеси баягы ДТП болгондон кийин азыр ушуну чечип туруп лампасын алмаштырам. Бекер тургунча. Мындай болот да, мына ичинде бир фаза күйүп калыптыр. Жанып атат, достор. Мощный алмаштырып койдум, сонун болуп калды. Достор, бизде саат 3:16 өттү. Сергей Посадтан мойка кылып чыктым эле, достор. Андан кийин заказ түштү. Центр сторон, центр Люберцы жака. Барсам өзбек бала экен, барып Кредит алышым керек, кредитке жазылып койдум деди эле. Короче, 2700гө алып бардым. Алып барып, наличник отмен кылдырдым. Алып барып, кайра алып келип кой деди. Кайра 3000, 3500 көрсөттү да, 3800. Кайра обратно алып келдим. Акчам жок дейт. Кредит бербей кой да. Акча жок, кайра обратно алып келип таштадым. Кечке мал акчасын которуп коем, укам дейт, эркекче дейт. Анан 6000 болду да, достор, общий счет 6000 болду. 6000ге барып келдим кайра. Кандай десеңер, кечке мал акчаны которобу, которобойбу, сомнение. Эми мусулман адамбыз. Ушундай кыйынчылык кезде бири бирибизге поддержка этип туруп алсак, өзбек болобу, кыргыз болобу, тажик болобу, иншалла, акчаны которот го деп, кечке мал которуп коем, ука деп номерлерди жазып калдым. 6000 акча калды, короче. Азыр дагы заказ берди. Аэропорт Внуковага. Вот, достор, аэропорт Внуковага. 130 километрге. Ё-моё. Только дальний заказ уртам да. Азыр эртең мененки счетумда 5500 болгон. Андан кийин 6000ге барып келдим. Уже саат 3төн 4, 3:30 болуп атат. Азыр мынаны деле жок дегенде бир 4000ге алып барам да. 3000, 3500, 4000ге алып барам. Иншалла. Сонун болду иш. Туугандар, күйүп атам просточу. Братан, мына камап койду меничи. Таксиде отура берип, бел селиң ооруп болбой калыптыр дейт. Суук өткөн дейт. Вообще невозможно. Ошо таксисттер желкесине коет көбүнчө хижама. Ошо хижама желке ооруп. Оорусу, дарты ошо желкесине коет таксисттерде. Башы ооруйт, анан желкесинен кийин башка ооруйт. Башы, желкеси ооруйт. Анан кийинкиси уже белги ооруйт. Уже мынау баягы эшикти ачып жаап, суук өткөндөн кийин могу келип түшөсүңөр. Короче, бери келип кетсеңер, Кыргызстанга барып келгендей эле болот экенсиңер да, бирчи дарыланып чыгасыңар экен.